Так, анда биринчи могул покупка-продажа дегенде ачасыз. Биз азыр товар алышыбыз керек да, ошондо товарды мына поступление товаров услуг дегенде басып туруп ачасыз. Бул жерден мына могул окнону басып могуну чоңойтуп алалы. Жаңы товар алыш үчүн мына добавитти басабыз, плюс. Мына жаңы өзүнчө форма ачылды. Мына мурун азыркы биз моуну бассаңыз, мына моуну моого өтөт, көрдүңүз бү? Кайра муну бассаңыз өзүнчө жаңы форма ачылды да. Моу астын басыңыз. Мына бул жаңы форма. Эми бул поступление ТМЗ услуг деп турат. Бул документтин аты. Покупка мына. Сатып алып атабыз деп атат. Новый. Жаңы документ да. Бул жерде мына реквизиттер деп коет. Документтики мына номер бар, дата бар. Датаны мына саат мүнөтүнө чейин бул сиздин компьютеруңуздагы датаны ала берет автоматически. Эгер де муну өзгөртүш керек болсо, мына моу жерди басып туруп эле. Моу жерди бассаңыз, мисалы башка дата менен кылам десеңиз, муну өчүрүп салып туруп эле анан жаңыдан жазсаңыз болот. Ну пока тура берсин. Андан кийин основной склад деп турат. Мына бул өзү автоматически основной склад тандалат. Эгер де 2-3 филиал бар болсо, биз ошо филиалдарды ушул жерге коюп койсок болот. Кайсы филиалга мисалы үчүн товар алып атабыз деген максатта да. Бул пока тура берсин. Анан контрагент деген жерде, моу жерде кызыл точкалар турат. Анан договорда кызыл точкалар турат. Бул сөзсүз толтурула турган жерлер ушулар. Контрагент деген бул сатып алуучулар, анан сатуучулар, башка фирмалар, адамдар деген сөз да. Могу 3 точканы басасыз. Өткөндө мына могу 3-өнү киргизгенбиз. Азыр дагы 1-өнү киргизели. Мына добавитти басасыз. Мисал үчүн осо цум деп кое бериңиз. Наименование кала. Ооба. Осо да эки неме басла, эки чоң, эки о болот да, осо деп. Так, андан кийин бул юрлицо болот. Ооба. Биз азыр сатып алып атабыз, ошон үчүн бизге поставщик керек. Туура эле вид основного договора с поставщиком деп турат. Эгер де бул сатып алуучу болсо, могу жерди басып с покупателем тандап коесуз да. Могу жерди бассаңыз ошону көрүп алыңыз. Мына көрдүңүзбү? Покупатель анан прочие деген бар. Бизде азыр поставщик тура берсин. Ошондой эле мунун телефон номерлери дагы керек болсо өзү контактыга киргизсе болот. Бирок негизи могу комментарийге жазып койсоңуз деле болот. Комментарийге любой информация жазып койсоңуз болот. Мисал үчүн эски таанышым деп жазып кое бериңиз могу жака комментарийге. Любой нерсе боло берет да. Өзүңүз мындай эстеп турчу нерселер болсо, же болбосо дагы телефон номери болобу, же дагы бир адамдардыкы, кыскасы любой информация. Окейди басабыз. Да дегенде басабыз. Болду, мына сумду кошуп койдук. Ушуну выбрать басасыз, же моуну деле эки жолу тез басып койсоңуз болот, же выбрать басасыз.
мына уже цум тандалып калды. Алда. Договору дагы автоматически өзү туруп калат. Анан подборду басасыз, бул жерде мо ТМЗ деген товарно-материальный запас деп чечмеленет. Подборду басасыз бул жерден. Товар алабыз да азыр бул жерге мо подборду басыңыз, мына көрүнүп атабы мышка. Мына моу жерден товары дегенде мына количество ценага птичка койгонбуз э өткөндө. Ошону дайыма птичка коюп коюш керек, удобный болот. Анан товарды басасыз бул жерден. Эки жолу чык чык. Тезирээк басыш керек. Мисал үчүн сумдан эмне алалы? Эмне товар алабыз? Мына ошо списокто турганда эми, или можно это другой? Дагы кошсоңуз деле болот, ооба. Келиңиз кошолу, э? Добавитьти басасыз. Мисал үчүн эмне деп коелу? Телефон деп коебу беле? Айфон деп коебузбу? Айфон 17 деп коебула. Штук менен өлчөнөт. Количество штука. Бул жака сүрөтүн киргизип койсо болот. Могу жерде эки жолу тез бассаңыз сүрөтүн жүктөп койсо болот. Окей деп койгула. Эгерде товардын сүрөтүн да киргизем десеңиз, интернетте сүрөтүн алып туруп анан киргизип койсоңуз болот. Эксти басып кое бергиле. Пока үйрөнүп алдыңыз да. Окейди басабыз. На окей, окей. Эми моуну эки жолу тез басасыз. Канча штук мына количество анан цананы сурап атат. 100 штук алып кое бергиле. Цынасын жаза бергиле цана. 50,000 деп коебула. Хорошо, окей. Так, мына азыр сумманы өлчөп атат. И бул жерден окейди басып коебуз. Ошондо биз мына товар документтин статусу, мына жашыл птичка бар, бул отчетто көрүнөт деген сөз. Отчетту ачып карап көрөлү. Оборотная сальдовая ведомость. Мууну басабыз. Чоңойтуп алалы. Мына отчет, значит, счета к оплате за товары дейт. Биз карызбыз мына. Ушунча карызыбыз бар. Анан товар ушунчага товарыбыз бар складта. Кассада пока акча жок экен, товарыбыз бар. Эми биз сатып алдык, кичине саталы наличкага. Мунун акчасын пока төлөй элекпиз, э? Мо X-ти басасыз. Азыр акчасын төлөгөндө да көрсөтөм. Мо X-ти басып өчүрүп койгула. Ошондой эле могул жерде склад дегенди бассаңыз, складыбызда азыр эмне бар экен көрүп койсок болот да. Оборотная ведомость ТМЗ по группам деген отчет бар, ошону басабыз. Могул 1 марттан 31 мартка чейин деп турат. Остатки обороты дейт э. Сформировать дегенди бассаңыз. Могу жерде кичине могуну чоңойтуп алалы. Могу жер эмне батпай калганбы? Демек мына iPhone 100 штук бар экен, китептен 3 штук, анан ручкадан 100 штук бар экен, көрдүңүзбү? Ооба, просто могу жерден азыр суммасы батпай калган. Мына мондай алып келсеңиз көрсөтүп атат да. Батпай калган үчүн могу штрих болуп көрсөтүп атат. Бирок мындай болбош керек эле. Бирок ушинтип атат. Макул. Бул
товар боюнча анан канча суммага бар экен. Муну өчүрүп салабыз. Ушул жерден да көрсөңүз болот. Эми биз сатышыбыз керек. Сатыш үчүн мына реализация товаров и услуг дегенди басабыз. Биякта пока эч кимге сата элекпиз, э, могу жерди басып чоңойтуп алабыз. Добавитьти басабыз жашыл. Эми бул жактан добавить. Кимге сатабыз? Сатып ала турган кишини. Биз оптом саталы дейли. Фирмалар менен эле иштешебиз дейли да. Анан 3 точканы басасыз муну. Бул жерде могу 4 тең поставщик болуп киргизгенбиз, э. Азыр покупатель киргизебиз. Добавитьти басасыз. Мисал үчүн ИП Санжаров деп койгула. Индивидуальный преподаватель. Бул частное лицо эле, физлицо кылып коелу. О, 3 точканы басасыз. Фирма эмес да, бул жөн эле ИП да. О, 3 точканы басасыз. Физлицо. Бул жерде с покупателем дейт. Макул покупатель. Как раз бизге покупатель керек эле да. Окейди басасыз. Да. Выбрать басып тандап коебуз. Эми ТМЗ деп турат, э, мына. Бул жерден деле подборду басасыз. Бул азыр айфондорду сата берели. Товарыны басасыз. Айфонду баскыла. 100 000 сата берели. 50 штук деп койгула. Беш жүз штук болуп кетти, 50 эле болуп. Бияка ценасын жазгыла. Жа, 35 миңден алгансыз да сиз. 100 миңден сатып бергиле. Пайда көрүшүбүз керек да биз. Крупный эле көрө берели. Так, окей. Мына окейди басасыз. Эми келгиле отчетту ачып карап көрөлү, эмне болуптур. Оборотная сальдовая ведомость. Мына уже счета к получению деген могу жаңы счет пайда болду 14-түн. Бизге 5 миллион сом бериш керек экен, көрдүңүзбү? Бирок сизде касса, деньги в кассе деген жок. Бул сизге карыз азырчы. Биз өзүбүз мына ушунча карызбыз. 3 миллиондой карызыбыз бар. А бизге эл 5 миллион карыз экен. Бирок бир да акчабыз жок азыр. Мунун бардыгы мындай цифра кагазда эле болуп атат да. Себеби товарды алып кетти, бирок акчаны бере элек да. Эми акчаны төлөтөлү. Муну жаап салгыла. Акчаны кантип төлөтөбүз? Мына ошол реализация. Муну жаап салгыла мисал үчүн. Мо реализация товаров услугду ачабыз. Ошол Санжаров деген келип бизге акча төлөп атат дейли. Анда мына ушул 5 миллион сомдун 1 миллион сомун берип турайын. Калганын эртең же бир жумада кийин берем деди да. Анда сиз 1 миллионун эле төлөсө, мисалы үчүн моо кнопканы басасыз, вести на основании деген жазы чыгып атат, көрдүңүзбү? Мына моо кнопка. Ушуну басасыз. Приходный кассовый ордер. Мисалы үчүн кассага эле төлөп атат дейли. Монту ачылат. Мына бул жерде ошол документ боюнча 5 миллион төлөш керек эле, бирок 1 эле миллион берем деп атат. Моо жерде 5ти өчүрүп 1ге айландырып коюңуз.
Эми мындай кылабыз. Могу жерде статья ДДС деген бар, ошо жерде сөзсүз толтурушубуз керек. Үч кнопканы басасыз. Операционная деятельность дегенди басасыз. Денежные средства от реализации продукции, работы, услуг дейт. Ушу экини тандап коесу, эки жолу басасыз. Эми могу жерден азыр окей деп ассак бул жабылып калат да. Ага чек чыгарып берели дейли да, ошон үчүн мына могу жерде оплата от покупателя, мына приходный кассовый ордер документтин аты бул новый деп турат, мына көрдүңүз. Могу кнопканы бассаңыз провести деген. Ошо акча төлөөдө болуп эсептелинет. Мына проведен деп жазылып калды, анан ошо жерде приходный кассовый ордер деген кнопканы бассаңыз монтип квитанция чыгат, мына көрдүңүзбү? Муну азыр кнопканы бассаңыз принтерге уланган болсо компьютер печаттан чыгат, могу жерден печат коюп туруп бул жагын кесип берип коесуз да, ушундай да. Мына бүт аты, датасы там бардыгы бар. Болду, муну жаап кое бериңиз. Муну жаап коелу. Мына бизге азыр 1 миллион төлөдү, эми отчетту кайра ачалы. Оборотная сальдовая ведомость. Мына, пожалуйста, 11-10 деген счетто денежные средства в кассе дейт, мына 1 миллион сом пайда болду. Көрдүңүзбү? Счета к получению дейт, мына биз ала турган акчалар жана 5 миллион болчу, азыр 4 миллион болуп калды, көрдүңүзбү? Бул азайды. Карыз да бул бизге. Бирок биздин карыз азай элек, биз эч кимге пока төлөй элекпиз. Мына счета к оплате за товары и услуги дейт, 3 миллион карызбыз. Биз ошону дагы төлөп, азыр могун азайтып койсок, кассадан азаят дагы, могу жак азаят. Мисалы азыр X-ти басып коелу. Муну деле басып өчүргүлө. Эми поступление товаров услугту басасыз. Мисалы iPhone 33,5 миллион калган экен бизде, ушул документти басасыз бир жолу. Кнопканы басасыз. Эми бул жерден расходный кассовый ордер деген бар, көрдүңүзбү? Ошону бассаңыз жанагы окшош, просто бул приход эмес, уже расход болобуз биз. 3,5 миллион, 3'ün өчүрүп койгула, 3'ün маңдайын ап, артын ап кел, 3'ün моян эле. 500 миң төлөп туралы. Өчүргүчтү басасыз. Болду мына, 500 миң төлөйбүз. Статья ДДС сөзсүз толтурулуш керек, 3 точканы басасыз. Бул кийин отчетторго керек болот, көрөсүз. Операционная деятельность дегенди тандайбыз. Бул жерден денежные средства выплачены при закупке запасов дейт. 5'ти тандап коебуз мына. Номер 5. Эки жолу басасыз. Болду. Эми муну деле мына новый деп турат, провестини басасыз муну. Проведен болду. Бул жерден расходный кассовый ордер дегенди басасыз. Мына уже расходный кассовый ордер чыгат. Могу жерде мындай кылып ылдый кылсаңыз мына көрүнөт. Муну печат кылып бул жака кол койдуруп аласыз да, ошо мына акча бердим. X-ти басып өчүрүп койгула эми. Муну да өчүрөсүз. Отчёты дегенди басалы. Оборотная сальдовая ведомость. Мына эми отчетту окуп көрө турган болсок, мына денежные средства в кассе 500 миңге азайды көрүп атасыз. Ошондой эле жана карызыбыз 3 миллион, 3,5 миллион болчу, мына азыр 3 миллион болуп калды кичине куйругу менен, көрдүңүзбү? Счета к оплате. Биздин карызыбыз дагы азайды мына. Оборотуңуз болсо общий 8 миллиондук оборот болуп атат деген сөз. Так, ошол. Эми X-ти басып өчүрөлү. X-ти басып өчүрөбүз. Так, эми мына биз реализация поступления кылдык.
реализация кылдык, анан приходный расходный кассовый ордер кылдык. Ошондо мо банки касса дегенди ачсаңыз, мо приходный дегенди бассаңыз, көрдүңүзбү, жана биз приход кылган документ кассовый ордер бул жака түшүп калган, биз моо жактан кылганбыз да. Моону вас өчүрүп коюңуз и расходный ордерди басып көрүп көрсөк болот. Мына бул жерде мурун бирде кылып калган экенбиз, бул черновой вариант. Могу жерде жашыл птичкасы жок, бул отчеттон көрүнбөйт. А могул болсо жашыл птичкасы бар, бул отчеттон көрүнөт. Э, мына 500 000 мында жаап кое бериңиз. Эми өзүңүз бир поступление бир эме кылгыла, эмне дейли, бир компьютер сатып алыңызчы сумдан. Ал акча төлөгөндө покупка продажа начабыз. Туура. Ошону туура. Контрагентке жазып кетем да, что? Жо, бияка жаза албайсыз. 3 точканы басасыз, алар жазылган готовый бар. Мына моо 3 точканы. Ушул жерден тандап коебуз. Бассаңыз, мына сум. Муну уже жана жазганбыз да, 2 жолу басасыз. Мына уже жумуш тезирээк болот, көрдүңүзбү? Подборду басабыз. Товарды басабыз. Эми бул жерде жок экен компьютер, кошуп алыңыз. Мына моону басасыз. Наименованияга компьютер деп жазып койгула. Настольный компьютер деп. Болду, болду, жетет, макул. Окей, басып койгула. Окей, окейди басыш керек. Муну 2 жолу басабыз, компьютерди 2 жолу басабыз. Количество 10 штук алып кое бергиле 20 000. Өчүргүлө 10 штук. Жөн эле сразу эле 10 деп жаза бергиле ушул жерге эле. Так, цена 20 000. Ушундай көп болгондо сразу эле 20 000 деп жаза берсеңиз, өзү өчүп эле жазылып калат. Окей. Эмне? Окейди басып койсоңуз, бул уже провести деген дагы болуп кетилет да. Мына алдык. Келгиле эми отчетту ачып карап көрөлү. Оборотно-сальдовая ведомость. Мына сиздин карызыңыз кайра көбөйүп калды да. 3 200 000 болуп кетти кайра. Карыз көбөйдү, ошондой эле товарно-материальный запас дагы көбөйөт. Мына көрдүңүзбү? Жана азайып калган, эми көбөйүп калды. Кассада акча 4 миллион боюнча турат. Биз бунун акчасын төлөй элекпиз да. Азыр буга акчасын төлөсөк, кассабыз дагы азаят. Бирок зато бул товар материальный запас көбөйдү да. Так, X-ти басып өчүрөлү. Мунун акчасын төлөйлү.
Бул бардыгы эле акчасын берип салалы 200 миңгени. Могу кнопка менен басып төлөйсүз. Сход на кассу я очень Ал тура берет, тура эле баарын берет аста. Статья ДДС-ти эле толтуруп коюсуз. Үч точканы басасыз. Операционная деятельность. Тез эки жолу басабыз. Денежные средства выплаченные. Ошону тандайбыз. Эки жолу тез басабыз. Болду. Эме кылалы, э? Провести. Окейди бассак, бул аз жабылып кетет. Ошон үчүн моуну бассак, бул деле окей, бирок жабылбайт да. Но новый деп турат, бассаңыз моу провестини. Новый, новый дегенибиз проведен болуп калат. Мына моуну басасыз, моуну. Мына. Мына көрдүңүзбү? Жана новый деп турган эми проведен болуп калды. Чек чыгаргыла көрөлү. Чек. Мына чек моу жерде болот. Мына чек. Печатьти бассаңыз, печатька кетет, э? Болду мына. X-ти басып өчүрүп койгула.